Урматту Жапаров Садыр Нургожоевич, биринчиден сиздин жана сиздин командаңызды президенттик шайлоодо так жеңишке жетип келгениңиздерди куттуктайм. Мен дагы сиздин шайлоочуңуз жана жолдошум дагы сизди гана колдоп келет. Бардык тармактардагы мурунку чирип калган системаны түп тамыры менен жоготуп, биздин өлкөнү түз жолго саларыңызга ишенебиз. Мен сизге интернет тармактарынан кайрылып жатканын себеби биздин өлкөдө укук коргоо, көзөмөл жана сот органдарында болуп жаткан мыйзамсыздык, кайдыгерлик жана башаламан окуя болуп жатканын айтайын дедим. Азыркы күндө менин жолдошум мыйзамсыз СИЗО 21'de 6 айдан ашык камалып жатат. Жеке бирөөнүн заказын кызыкчылыгын аткарышып, көзөмөлдөп, кое бербей кармап жатышат. Алдын ала атайын оюмдун баарын топтоп алып, кагазга жазып чыгарып алдым беле. Ушуну окуп берейин. Алдын ала кечирим сурайман. Бирок биздин ситуациябызда сиздерден башка кайрыла турган жерибиз калбады. Сөздүн кыскасы, менин жолдошум кичинекей курулуш мекеме иштетет. 2019 жылдын апрель айында Бейшеев Бакыт Асанбековичтин уулу Бейшеев Анвар менен договор түзүп, келишимине ийне жибине чейин такташып, алышып, баасын такташып, алардын курулуш иштерин жүргүзө баштаган болчу. Алар башынан эле акча каражаттарын алдап кармап, өз бактылары менен төлөбөй, 2 айдан 10 айга чейин созуп төлөбөй келишкен. Жолдошума, курулушту токтотпой, өз акчаңа сала бер, жакын арада карыздарыбызды жабабыз деп алдап, аягы бизге көп өлчөмдө акча карыз болуп калышкан. Анысы аз келгенсип, андан тышкары алдап жолдошуман карызга акча алып, уялбай кайра менин жолдошумду карыз кылып, арыз жазып каматып салышты. Көрсө, Бейшеев Бакыт мурунку укук коргоо органдарында иштеп, пенсияга чыккан адам экен. Угушубуз боюнча азыркы убакта дагы фин полицияга орношконго аракет кылып жаткан кез экен. Укук коргоо, көзөмөл жана сот органдарынын ичиндеги чириген системасы кандай иштерин, кандай коррупциону жолдор менен тез эле ак адамды күнөөлөп каматып салганды билген киши экен. УВД, РУВД жана прокуратураларда көптөгөн тааныштары бар экен. Ошол сыяздарынын салмагын колдонуп, биздин гражданское право отношениябызды уголовное дело кылып салышты. 2020 жылдын январь айынан арыз түшкөндөн бери Бишкек шаарынын Октябрь РУВД-сында биздин тергөө иш боюнча 3 следователь улам алмаштырып териштиришти. Эч кимиси кылмыш курамын таба алышпай, анан июнь айында Бишкек шаарынын УВД-сында следственная группа түздүрүштү. Ага чейин госэкспертизаны көрүп билбегенден кийин биз аткара албайбыз деген тергөөгө жөнөткөн катына карабастан аягы жалган экспертизанын чечимин алышты. Алардын экспертизасында азыркы убакта кеткен материалдардын ичинен 65% камтылган жана курулуш кызматынын баасын атайын эң арзан бааларда коюп, эптештирип, чынында кеткен расходту атайын азайтып чечим чыгарып алышыптыр. Баарыбыз билебиз, андай чечим акча гана сатып алынат экенин. Айта кетсем, мен экспертизанын чечими чыккан күнү да биздин келишимде эки тарап менен такташып каралган баасы жана шарттары башка. Эки тарап макулдашып кол коюшкан. Минтип отурсак, бир да ишмер бизнесин жүргүзө албайт биздин өлкөдө деп ойлоймун. Бул жерде жабыркаланган тарап менин жолдошум болуп жатат. 1,5 жылдан бери акчасын өз убагында ала албаган аз келгенсип, өзү кайра 6 айдан бери кабалып жатканы анык. Биз кетирген каражатты четке кагышып, келишим боюнча моюнуна албай, карызын төлөбөй качайын деген Бейшеев Бакыттын амал жоруктарынын бирөөсү. Интернеттен ал жөнүндө издесек кызыкчусу көп киши экен. Бардык жерде карыз болуп, соттошуп жүргөнүн эме окшойт. Тергөөдө өткөн 7 күбөнүн ичинен 5 күбө жолдошумун ишине кылмыш курамы жоктугун көзөмөлөп жатышат. А экөөсү болсо Бейшеев Бакыттын өзүнүн жана сатып алган экспертинин караманча жалган көргөзмөлөрү.
Эң башкысы, ар кандай доказательстволорду сана кеткенде договор, смета, расчёттор, видео, сүрөт, сүйлөшкөн келишимдерди тергөөгө өткөрүп бергениңизге карабай туруп, укук коргоо жана көзөмөл органдары мыйзамсыз түрдө жолошума кылмыш ишин козгоп, 2020 жылдын август айында дагы башка следователди алмаштырып, жолошумду СИЗОга камап салышты. Андан кийин биз независимая экспертизанын так заключениясын сотко өткөзүп бердик. Ал заключениебизде так баасы ашыгы менен чыккан. Өздөрү жана башкалар билип сезбере турушат, уголовный эмес гражданский экенин, жабырлануучу ал тарап эмес биз экенибизди, жолдошум эч жака качкан жери жок, ар дайым чакырса тергөөгө барып турчу. Но бийликтүү карын катыш, тааныш, акчасы барлар кайдыгерлик, мыйзамсыздык башаламан кыла беришет тура. Биз дагы ушуга чейин адилеттүү тергөөгө, адилеттүү сотко, сот системасына ишенип жүрөбүз. Көрсө биздин өлкөдө чиригени чирип, иригени ирип, бериче бизден өйдө коррупцияга малынып калыптырбыз. Органдарды өз бизнесине айландырып алган аткаминерлер бар экен. Азыркы убакта ишибизди октябрь соту карап, улам бир айдан эки айга чейин себепсиз жылдырып жатышат. 2020 жылдын январь айында арыз түшкөндөн бери андан 7 ай өтүп, август айында камап салышкандан кийин биринчи сот 3 айдан кийин гана 26 октябрга коюлган. Ал күнү 25 мүнөт эле болду. Соттун отуруму менен да таанышканга жетишпеди. Экинчи соттун 35 күнгө жылдырып 30 ноябрь күнүн койду. Ал күнү 45 мүнөттө эле болду. Үчүнчүсү бир айга жылдырылып 30 декабрга коюлган. Бирок ал күнү сот болбой, себепсиз дагы экинчи айга 29 январга жылдырып салышты. Мера пересечениясын өзгөртпөй жатышат. Эми 29 январь күнү соту болот, эми дагы жылдырып салышпаса эле. Ошол күнү дагы калатайство менен кайрылабыз. Калатайствобузду канааттандыруусуна ишенбей жатамын. Анткени ушул күнгө чейин канча жолу жазсак дагы четке кагып коюшту. Аягы ак жерине күнөөлүү кылып, мыйзамсыз соттоп салчудай эле болуп турат окшойт. Бардыгыбыз жалгыз жакшы билебиз, сиз жана Айгүл эже канча жыл мыйзамсыздыкта чыйналганыңыздарды. Азыркы мен ситуациямды Айгүл эже аял жана эне катары жакшы түшүнсө керек деп ойлоймун. Биздин 3 жаш жетелек балдарыбыз бар. Мен өзүм иштебейм, балдарыбыздын тарбиясы менен алекмин. Астма оорусуна чалдыккан адам катары коронавирус боюнча жугуштуруп алуучулардын биринчилерден группа рискисине кирем. Чогултуп койгон деле үйүбүздөн башка байлыгыбыз жок. Жолдошунун аткарган иши боюнча бардык уруксат документтери, лицензия, сертификаттары бар. Видео кайрылуун узарбасын деп азыр болушунча кыска айтып жатам сиздерге. Октябрь окуясынан кийин сизге, сиздин тарапташ администрацияңыздарга жана Ген прокуратурага орус тилинде кайрылуумду майда чүйдөсүнө чейин жазып 2-3 жолу тапшырып жооп ала элекмин. Ушул видео кайрылуу менен кошо тиркеп коем. Окуп чыгыңыздарды суранам. Буга чейин тапшырган каттарым кайра эле алар тарап атка минерлерге тийип, ошол бойдон кыймылсыз калууда. Тигилерден алчуулардын алып койгондор дагы эле болсо бийликте болушуп жатышкан окшойт. Андан тышкары Бейшеев Бакыт жана анын баласы Анвар ушул эле иш боюнча жолдошумдун атасына жана мага жеткен калп көргөзмөлөп арыз жазып, улам башка тергөөчүгө бизди чакыртып жатат. Алардын арыздары менен таанышсак, түшүнө кирбеген жөө жомокторун ойлоп таап жазышыптыр. Чынын айтканда күлкү келет. Бул жоруктар менен алар жолдошумду жана бизди морально басып сындырганга аракет кылып жаткандагысы. Сөзүмдү аяктап баратып айта кетчү нерсе,
Siz yazan kitabınızdan birinde 2005 yılı 22 fevral tünü sizi korup hakikat deyip kardın üstünde buluşup jatkan çoğun apanı yazganınızda okudum öyle. Biz de hakikat üçün kürüşüp jatarız. Андан тышкары айта кеткенде, совпадение или случайность? Жолдошунун адвокатынын айтуусу боюнча, азыр СИЗО 21'de жолдошум сиз жаткан камерада, сиз жаткан кроватыңызда жатат экен. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сизден жана сиздин командаңыздан айта кеткенде, Мамутов Талант Турмаматовичтен, Новиков Артем Эдуардовичтен, Зулушев Курманкул Токторалиевичтен, Ташиев Хамшибек Кыдыршаевичтен. Суранам, менин жолдошумдун ишин мыйзамдуу жолго салып берүүңүздөрдү, канча деген жумушчуларга жумуш таап берип, алардын семьяларын бакканга шарт түзүп, биздин өлкөбүзгө пайда кылып жаткан ишмерлердин мекемелерин тартып алуу аракеттерин кылышып, ак жеринен кылмыш кылдыгылып, күнөөлөп камап жаткандарды жоопко тартууңуздарды суранам. Ата-энесинин жалгыз уулун камоодон чыгарып бериңиздерди суранабыз. Күнөөсү жок жолдошумду тез аранын ичинде СИЗО 11-21'den үйбүсүнө чыгарып бериңиздерди өтө суранам. Бир жумадан кийин ыраазычылыгы менен кайрыламан деген аябай чоң үмүттөмүн. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.